Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллах. Вассалату вассаламу аля расулилля ва бa'д. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: Ар-ражулу аля дини халилих, фалянзур ахадукум ман юхалил. Киши өз досунун дининде. Силер ким менен достошконуңарга бир карагыла, дейт. Мурдатан айтылган бир сөз бар. Кимдин ким экенин билгиң келсе, анын досуна кара, дейт. Анын досу аркылуу ошол инсандын ким экени билинет. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын амекиси болгон Абу Талиптин жашоосуна караң. Мына ушул кишиге өлүм келип, өлүм төшөгүндө жаткан кезде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул кишиге: «О амеким, ла илаха иллаллах сөзүн айтыңыз, мен сиздин пайдаңызга шапаат кылайын, мына ушул сөздү, таухид келмесин Аллахтын алдында далил кылайын», — деп айткан кезде, анын жанында турган эки жаман досу Абу Жахил жана Абдуллах ибн Абу Умайя: «О Абу Талип, ата бабаңдын дининен кайтасыңбы, баш тартасыңбы?» — деп, аны жөн койбой, аны таштап койбой, Абу Талиптин акыркы сөзүнө чейин мына ушундай айтып туруп алышты. Мына ошондо Абу Талиптин акыркы сөзү: «Ата бабам Абдул Мутталиптин дининдемин», — деп, исламдан баш тартып, мусулманчылыктан баш тартып, капыр бойдон өтүп кетти. Бул жашоодо бир инсандын такыба, салих, жакшы инсан болуп өтүп кетүүсүнө досу себепчи болот. Ал эми бир инсандын мушрик, капыр, фасык, бузуку, жаман инсан болуп өтүп кетүүсүнө дос себепчи болот экен. Аллаху алам.